Жогорку ылдамдыкта бара жаткан унаанын ичинде тартылган бул видео кечээ түнү 8:29 мүнөт өткөндө социалдык тармактардын биринде түз эфирде киргизилген. Анда айдоочу унаанын ылдамдыгын бир көбөйтүп, бир азайтып айдаганын көрүүгө болот. Бул видео интернетке жарыялагандан 6 мүнөт өтпөй унаадалар Бишкектин түштүк тарабындагы мамлекеттик резиденцияга жакын жерде жол боюндагы даракты сүзүп кырсыкка кабылышкан. Натыйжада айдоочу менен кошо Кыргыз-Орус Славян университетинде окуган бир кыз жана калаадагы номер 37 мектептин окуучусу ошол жерден эле мерт кетишкен. Арткы орундукта отурганы каттоо соккудан улам унаанын ичинен ыргып кеткен. Ал эми алдында отурган экөөсүнүн денелерин куткаруучулар жанчылган унааны кескилеп жатып алып чыгышкан. Башынан передний часть вот здесь. На көрдүңөрбү? Передняя часть, вот здесь все. Бир колесо тает, и нешигин астында жаткан. Үч адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы Бишкек шаарындагы Чыңгыз Айтматов көчөсүндө катталды. Анда түндүктөн түштүккө көздөй бараткан автоунаа катуу ылдамдыкта келатып, бул бакка келип урунган. Үч бөлүккө бөлүнүп кеткен унаанын кээ бир тетиктери 50 метр алыстыкта жайгашкан үйдүн короосуна чейин кирип кеткен. Бир нече бөлүккө чачырап кеткен унаанын алдыңкы бөлүгү сүрүлүп барып, үйдүн тосмосун бузуп кеткен. Күөлөрдүн айтымында машинанын дөңгөлөгү ыргып барып, үйдүн дубалына тийген. Бул дөңгөлөк деп тоочкан дедим. Арсада аралап кетти, бутакты сындырып кетти дедим. Каза болгон балдардын достору окуяны угары менен кырсык болгон жерге келишкен. Автомобилди айдап бара жаткан айдоочу Subaru Impreza автоунаасын кечээ күнү жаңы эле сатып алган экен. Кубанычы менен бөлүшүп, достору менен жолуккан. Жаңы машина алган эже разбился вот. Всё. Всем позвонил, мы должны были встретиться. Но вот 8:30 уже его не стало. Бишкек шаардык патрульдук милиция башкармалыгы 19 жаштагы жигит рулду башкара албай калганын билдирди. Унаанын ылдамдыгы так аныкталган эмес, бирок окуяга күбө болгондор унаа болжол менен саатына 200 чакырым менен бараткан. Учурда тергөө иштери башталып, тиешелүү экспертиза иштери дайындалган. Окуя болгон жерге чогулган элдерден башка айдоочулардын дагы айтуусу боюнча угуп калдык. Ахунбаев көчөсүн кесишинен эле светофордон өйдөн көздөй чыкканда катуу ылдамдыкта айдап өтүп кетишкен дегенчи. Анан эми ошонун баарын тең ошо канчалык катуу ылдамдыкта бараткандыгын жана эмне болуп кырсыкка учурашкандыгын жана техникалык экспертиза жүргүзүлгөндөн кийин чыкканда жыйынтыгы айтылган. Экспертизанын жыйынтыгы менен айдоочунун рулга мас же соо отурганы да текшерилет. Республикалык патрульдук милиция башкармалыгы билдиргендей, бөлүктөргө ажырап талкаланган унаа кырсыгы быйыл биринчи жолу катталды. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.